Мен аябай таң калдым. Бүгүн сизден бир чоң жаңылык уктум да, ошонун боюнча айтып бересизби? Сиз билген жок элесиз э мындай? Мен кыргыз япон концертине билеттерге жооп бергем. Ошого чейин ушу бир байке келип мага: «Мени Мисузу-сан менен тааныштырыңыз, мен кызымды, кичинекей кызымды төрөлгөндө атын Мисузу-сан, Мисузу деп койгом», — деп айтканда. Сонун. Сонун. Менин атым. Сизди абдан жактырат экен, сиздин инстаграмдан көп сиздин видеолоруңузду көрөт экен. Анан сиздин видеолоруңузду көрүп, сизди жактырып, анан кичинекей кыз төрөлгөндө атын дагы, анын дагы атын Мисузу деп коюптур. Вау, апей, аябай мага кубанычтамын, мен кубанычтамын, ыраазымын. Анда кыргыз Мисузу-сан, Мисузу, аман болуңуздар, аман эсен жүрүңүздөр, бактылуу болуңуздар. Чоң рахмат.